Өлүп, анан кайра тирилгенден кийин адамдар бул дүйнөдөгү ушу динсиз жашаган убактысы үчүн, зикирсиз өткөргөн убактысы үчүн, бербеген садакасы үчүн, бербеген зекети үчүн, акчасы туруп барбаган умра, хажылык үчүн кейийт, өкүнөт. Атаңдын көрү дүйнө. Ошондо бекер отуруп, ушундай бир саясат сүйлөп отургандан көрө зикир кылсамчы, бирөөнү жамандап отургандан көрө, андан көрө тафсир окусамчы, бирөөнү ушундай бир отургандан көрө, бирөөнүн айыбы менен алек өзүмдүн айыбымды оңдогонго аракет кылсамчы аттиң деп, ошо акырет күнү өкүнбөгөн адам болбойт экен, аял да, эркек дагы. Ал эми капырлар болсо, качан Алла Таала эки эчкини, бирөө мүйүзү сынык эчкини, мүйүздүү эчки сүзүп туруп, мүйүзүн сындырып салган себебинен, эмнеге эки эчкини кыяматтын кыл көпүрө үстүнө алып келип туруп, бири бирине баягы доо койдуруп, бирине бири өчүн алып берип аткан мезгилде, тегерек четти карап туруп, атаңдын көрү, жөн эле болбойт экен. Ошол өчүн алдырып туруп, анан кийин эмне кылат экен? Топуракка айланып кетет алар. Алар тозок жок, бейиш жок. Ошондо көргөндө, аттиң, ушу топурак эле болуп кетсем, кандай сонун болот эле дейт экен. Бирок бүтпөйт да, болбойт да. Анын алдыда тозок күтүп турат, алдыда жазак күтүп турат, биягында бейиш турат. Адам ошондо өкүнөт. Бул дүйнөдө бүт эч ким өкүнбөйт эле азырчы, эч ким өкүн. Байкасаңар, көбү өкүнгүсү келбейт жашоого, ибадат кылбаган өкүнгүсү келбейт. Керек болсо тоодой күнөө кылып коюп делечи, адамдар чымындын канатына өкүнбөй калды азыр. Ушу кайдыгерлик ошон үчүн бизди вагон вагонго түшүрүп алып элечи, өзүбүз эле биз тозокко баратабыз дегендей болуп атат да.